Жигиттер, беш Талас кырман балам насихат эттим. Эгер ушул жерге ким бирөөң келип кыңк пыңк десеңер, башкача сүйлөшүп калабыз. Эгер кыңк деген сөзүмдү могу байкеден укчу болсом эле, эшикке тартып чыгам дагы, проектке даң ыргытып туруп эле, үстүңө лезинка биле салам, отвечаю. Весь Таласың чакырып келем арасың, весь Бишкекти чакырып келип өлтүрүп коем. Так что сөзүңдү байкап сүйлө да. Мен бир эле жолу сүйлөйм, эки жолу сүйлөбөйм. Любойуң келгиле, чатырат коем. Надо, весь Кыргызстандын каарманы келип, бир эле удар, бир эле атка салып болду. Кыңк пыңк деген укчу болсом, отвечаю, бля, жеп коем. Сен ошондо Чат базардын Чат. Смотришь. Кара Суу, Манас, Чат базар, үчөөнүн. Карайсың, э? Карайм. Анан старт эттим. Бирөө кыңк деген эмес, трассовать этсем, смело өтүп кетем. Көчөдөн кимин тоссом, любой алып кетет Таласка. Бирөө кыңк десе эле болду, өлдү. Болду, болду. Талас районунун тургуну болом. Жанагы соц тармактарда тарап кеткен ОПГ боюнча, ОПГ деген видеодогу сүйлөгөн бала менин балам. Ал 2018-жылдан бери ооруйт, наркопсихологическийде учетто турат. Ал өзү ооруп, оорусу кармап калган кезде өзүнө өзү отчет бере албайт. Ай сайын лечение алып турабыз, күчтүү күчтүү дарыларды ичип турат.